Биринчи кийгенде кандай эле? Азыр канчанчы жолу келдиңиз? Жакшы. Баштап кийгенде бутум ооруйт эле, белим тартышат эле. Азыр? Азыр жакшы, только мына бутум. Бир аз калды. Аз маз калды, анан чычагым калды. Адам катуу ооруп келгенсиз. Анан катуу ооруп, көтөрө албайттым, төшөк сала албайттым, суу көтөрө. Азыр ошол? Азыр болуп атам. Болуп атат. Азыр дагы аз маз иш кылып коюп, белим ооруп кетти. Эми чыга бериңизчи. Вдох, вдох. Жакшы, жакшы. Бул туруп туруп басып кетип атканда лып этип тамырым тартышат да, барып туруп жүрөккө заянат да. Азыр? Азыр жок, кичи ооруп бар, жанагы ооруган жерлеримде. А так жеңил эле? Жакшы.